Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Төлөйкөн айылынан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жакшы жери, суу, свет кеңири бар. Бул жерге келиш үчүн сиздер машина базарга келесиздер. Машина базардан өткөнүңүздөрдө Кеңеш айылы бар, билесиздер, а? Кеңеш айылынан дагы өткөнүңүздөрдө сол тарапта күмбөз бар. Күмбөздүн жанындагы сол тараптагы асфальт көчөгө кирип, түз жүрүп келсеңиздер, бул Төлөйкөн айылы болуп калат. Эң негизгиси, шаарга карайт. Ориентирди сиздер Төлөйкөн айылында жаңы түшкөн, салынган мына ушул частный мектепке алсаңыздар болот. Данек деген чоң частный мектеп түштү. Ушул мектептин алдына келесиздер. Кааласаңыздар, мына жакта Төлөйкөндүн мечити бар. Жанында государственный садиги деле бар экен. Бүт баардыгы жакын, туугандар. Мектептин бет маңдайындагы ушул көчөгө кирип, туугандар, ашып кетсе бир 50 метр жүрсөңүздөр, оң тараптагы сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Мына үйдү көрүп атасыздарбы? Үйдүн нар жагындагы чек сатка чыгып атат. 100 метр эле жүрүп келгениңиздерде ушул көчөнүн, туугандар, оң тарабында, боюнда сатыла турган 5 соток тегиз жер участогубуз жайгашкан. Жери тегиз, туугандар. Анан могул жакта ушундай чоң даяр фундаменти дагы бар экен. Көчкөн, сынган жерлери жок. Жакшы эле качестводо салынган фундаменттердин бири деп ээси маалымат берди. Келип, каалагандай үй салып жашай бересиздер, туугандар. Фундаменти, эң негизгиси, мына бийик болуп куюлган экен, көрүп атасыздар, э? Дагы бир жакшы жери, туугандар, беш кошкон эл дейт. Мындай аралаш экен, туугандар. Андыктан эч камсанбай ала берсеңиздер болот. Так, сатылуучу жер участогубуз 5 соток, чек арасы ушул жерден башталат. Анан примерно могул жерге чейин болуп калат. Көчө тарабы 20, мына узуну 20га 25. Мына кошунаңыздарды көрүп атасыздарбы? Мына төрт тарабын забор менен тосуп, ворота кылып, сонун кылып үй салып алыптыр. Бул үйдүн деле жери 5 соток, ушул сыяктуу болот. Кийин үй сала турган болсоңуздар, туугандар. Так, жери тегиз, заводской, эч кандай мындай бир уклон жок. Келип эле каалагандай үй салып, иштей бересиздер. Условияларына келе турган болсок, туугандар, свет бар, таза суу бар, туугандар. Эми газ менен канализация болсо секин секин келет. Шаарга карайт, эң негизгиси, келечеги бар жер. Машина базарга, жаңы ачылган мөмө жемиш базарга, западныйга, Ош шаарына, баардыгына жакын эле, бир 10-15 мүнөттө кеңири жетип каласыздар. Локациясы өтө сонун. Мына караңыздар, мына жакта дагы үйлөр толуп турат, туугандар. Беш кошкон эл экен. Анан кызыл китеби дагы бар экен, документтери так, эч камсанбай ала берсеңиздер болот, туугандар. Фундамент төрт комнатага ылайыкталынып салынган, чоң чоң кылыптыр бөлмөлөрүн. Узун турасы 10го 12, туугандар. Мына караңыздар, мына төрт комната. Анан узун турасын айттым, 10го 12. Эгерде кимиңиздердин машинаңыздар же квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен. Эми ал жагын ээсине чалып, өзүңүздөр айтып сүйлөшөсүздөр. Эмне дейбиз эми, туугандар? Жакшы, сонун жер экен. Жакшы жери, мына жаңы ачылган мектептин бет маңында жашап калат экенсиздер. Бир аз эле жогору жүрсөңүздөр, мечит, бала бакча, баардыгы жакын эле экен. Маршруттук каттамдар бар, шаардын бурч бурчтарына каттайт. Так, дагы кандай маалымат берсем? Так, эми ушул 5 сотоктун баасын айтайын, туугандар. Бул жакта даяр фундаменти дагы бар, ошону дагы эске алыңыздар. Баасы болсо 30 миң долларга бааланды. Анан дагы бир аз кеми бар экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Ушундай сатылуучу тегиз 5 соток жер участокту колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Жайгашкан жери, менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Анан мына үйлөрдүн саны дагы көп, туугандар. Ошол чоң трасса менен эле дальше кетсеңиздер, Жапалак, Ак Тилек тарапка дагы чыгып барсаңыздар болот, билесиздер.